Аллах субханаху ва таала адам баласыны түрдүү түрдүү акыбалдарды берип сынайт. Кээде адам баласына Аллах таала ден соолук, күч берип сынайт. Кээде күчүн алып коюп, ден соолугун алып коюп сынайт Аллах таала. Жана ошондой эле кээ бир учурларда Аллах таала адам баласына байлык берет, байлык менен сынайт. Кедейлик берип, кедейлик менен сынайт. Кээде бийлик берип, бийлик менен сынайт. Кээде бийликтен алып коюп сынайт Аллах таала. Түрдүү түрдүү акыбалдарды Аллах таала берет адам баласына. Эмне үчүн десе, Алла өзүнө кайтарыш үчүн берет экен да. Адам баласы качан Аллага кайтпай койгондо, Аллах таала кыйынчылык берип көрөт. Кыйынчылыкта кайтпады адам баласы Аллага, Аллах субханала таала ага жеңилчилик, жыргалчылык, байлык, бийлик берип сынайт Аллах субхана таала. Эмнеге десе, өзүнө кайтарыштык үчүн экен да. Мына ошол Аллах таала байлык берген, кененчилик, жыргалчылык берген адамдардын бирисин окуясын Аллах субхана таала Курани Каримде баяндап кеткен. Ал окуяда Карундун окуясы баяндалган. Карун бул Муса алейхисаламдын коомунда болгон. Аллах таала Курани Каримде да айтат: Карун бул Муса алейхисаламдын коомунан болгон. Алейхим. Анан Карун бул Муса алейхисаламдын коомуна каршы чыкты. Ачыктап айтканда, Муса алейхисалам алып келген динге, Муса алейхисалам карманган динге ал адам каршы чыкты. Анткени Муса алейхисалам доорунда дагы зекет деген өкүм бар эле да. Алла Карунга ушунчалык көп байлык берген эле. Бул жакта аятта да баяндап кеткен Аллах таала: минал кунуз дейт да. Ма инна мафатихаху латану бил усбати улил кува. Ушунча көп Алла байлык берген эле, ал байлыктын казынасынын ачкычтарыны бир чоң жамаат араң көтөрөт эле да. Кээ бир китептерде айтылат, бул Юсуф пайгамбардын доорунда дагы катылган байлыктарды дагы Аллах таала Карунга берген эле депчи. Алла ушунча көп байлык берген эле. Муса алейхисалам коомунда өкүм бир аз башкачараак эле. Муса алейхисалам шариаты, дини бир аз биздин динге караганда башкачараак эле, оорураак эле. Ачыктап айтканда, бизде зекет бериле турган малдын 40тан бири берилген болсо, ал Муса алейхисалам коомунда бериле турган зекет бериле турган малдын төрттөн бирин бериш керек эле да. Ошондой бир аз оорураак эле. А биздикинде болсо 40тан бирин бериш керек, аларда болсо төрттөн бирин бериш керек эле да. Карун күндөрдүн биринде байлыгын санап, анан зекетин эсептеп чыкты. Санап чыкканда өтө көп акча болду, өтө көп байлыкты түздү анын бере турган зекети. Анан ал ошол байлыгыны бергиси келбей, ошону сактап калыштык үчүн бир аялды жалдады. Зына кылган бузуку аял бар эле, ошону таап айтты: «Мен сага ушунча акча берем, сен барып Муса алейхисаламды шерменде кылабыз», — деди. Анан Муса алейхисалам жалпы коомуна хутба айтып атканда, насаат айтып аткан кезде Карун туруп айтты: «Эй, Муса, — деди, — кайсы бир адам аялы бар болуп туруп зына кылган болсо, аны эмне кылыш керек?» — деди да. Ошондо сураганда Муса алейхисалам айтты: «Аны ташбаран кылыш керек», — депчи. Анан ошондо дайындап койгон аялга айтты: «Тур, — деди, — сен айтып берем Муса алейхисаламды, — деди, — бул зына кылганбы, наузубилля, бул кандай күнөө иштерди, туура эмес иштерди кылган, сен баяндап бер», — деди да. Ошондо баягы аял туруп, Муса алейхисаламдын нурдуулугунан, Алланын хифазатынын себебинен баягы аял туруп, ушундай дайынданып келген аял эчтеке оозунан чыкпай калды да. Туруп айтты: «Мен эчтеке айта албаймын, — деди, — мен эчтеке айта албаймын Муса алейхисалам тууралуу», — деди. Айт деп мажбурлаганда Карун, ошондо баягы аял айтты: «Мен чындыкты гана айтам», — деди. «Чындыгында мени, эй, Муса алейхисалам, Мусага жала жапкын деп айткын, ошону жала жабабыз деп экөөбүз келишим түзгөн элек», — деди. «Мага көптөгөн байлыкты, акчаны дагы убада кылган», — деди да. Ошондо Муса алейхисалам ушундай ачуусу келди. Анан Аллах таалага кайрылып, ошол жерде заматта сеждеге жыгылды. Аллах субхана таала айтты: «Айткын, эй, Муса, — деди, — эй, менин пайгамбарым, айт, сен айтканыңды аткарабыз», — деди да. Муса алейхисалам айтты: «Эй, Алла, муну жерге жуткур», — деди. «Бул Карунду жерге жуткузгун», — деди. Ошол кезде. Аллах Таала өкүм бергенде жерге, жер келип аны жута баштады. Карунду жутуп, буту кызыл чейин жетти. Ал тобо кыла баштады: «Эй Муса, эй Муса, тобо кылдым, кайттым, кечир мени», — деп аябай суранды. Дагы Муса алейхисалам ошол жерге, кызыл ашыгына жеткенде, жер сурады: «Эй Муса, эмне кылайлы?» — депчи. Муса алейхисалам: «Дагы тартып кеткиле ичине», — деди. Дагы тартып, тартып тизесине жетти. Дагы суранды Карун: «Эй, жардам берип койчу, Муса, тобо кылдым, кайттым, кечир мени», — деп суранганда, дагы өкүм берди: «Дагы тарта бер», — депчи. Ошентип жер тартып атып, тартып атып белине жетти. Белине жеткенде дагы суранды Карун: «Мени кечирчи, кечирчи», — деп суранганда, Муса алейхисалам: «Жок, дагы тартып кет», — деди да. Ошентип тартып, тартып мойнуна чейин келди да. Мойнуна жеткенде дагы суранды: «Эй Муса, суранам сенден, жардам берип койчу, тобо кылдым, кечирчи мени», — деди. Ошол кезде Муса алейхисалам айтты: «Дагы тарта бер», — деди жергечи. Ошентип жер аны бүтүндөй тартып кетти. Хадисте келет, жер Муса, Карун жана анын байлыгын чогуу тартып кетти депчи, байлыгы менен кошо тартылып кетти дейт да. Бул адам пайгамбарга каршы чыкты эле, Аллах Таала көргөзүп койду да. Пайгамбарлар жана алардын иштерин кылгандар, булар Алланын жакын достору болот. Ошон үчүн аларга тийишпеш керек да. Карун тийишип алып, анын жазасын Аллах Куранда баяндады. Бул Карунга гана тиешелүү эмес, ар бир пайгамбарга, пайгамбардын жумушуна каршы чыкканга тиешелүү да. Ошол үчүн, туугандар, караңыздар, Карунда ушунчалык байлыгы бар эле, бийлиги бар эле. Күндөрдүн биринде, тафсирлерде келет, 70 000 качыр менен, ушундай аппапакай качырларды алып, 70 000 качыр менен аскерлерин олтургузуп, шаан шөкөт менен сыртка чыкты. Ошондо коому айтты: «Эй, Карунду карагылачы, кандай байлыктын, кененчиликтин, жыргалчылыктын, бактылуулуктун ээси Карун», — депчи. Ошондо уламалар айтты, ошол доордогу аалымдар айтты: «Кандай акмаксыңар силер, кандай түшүнбөгөн адам, жахилсиңер, кантип ушул байлык адамды бактылуу кылсын?» — депчи. Эч качан байлык, бийлик адам бактылуу кылбайт, ал убактылуу берилген болот да. Адам ошол нерсени туура пайдаланып калыш керек. Ошондуктан Аллах Субхана Таала бизге мүмкүнчүлүк берип турат, туугандар. Ошого баардыгыбыз тобо кылайлы буга чейинки болгон иштерден баардыгынан. Буга чейин түрдүү түрдүү, ар бир адамдын өзү билет, кандай күнөөлөрү бар, кандай туура эмес иштерди кылат, кандай ката, Аллага жакпаган иштер кылабыз. Ошол иштерден тобо кылып калайлы.